Үй бүлөлүк зордук зомбулукка жана кылмыштуулукка каршыбыз. Дал ушундай чакырыкта бүгүн Талаш шаарында жөө жүрүш өткөрүлдү. Ага Талаш шаарындагы билим берүү мекемелеринде билим алган окуучулар жана студенттер катышты. Негизги максат үй бүлөлүк зордук зомбулукту алдын алуу жана өспүрүмдөр арасында кылмыштуулукка, рекетчиликке каршы туруу. Зордук зомбулукка катышуубуз азыркы учурда дүйнө жүзүндө мындай көп болуп атканына байланыштуу мындай жөө жүрүштөр дагы көбүрөөк болуусун каалайбыз. Зордук зомбулукка каршы экенибизди билгизип атабыз. Башка адамдар дагы ушул нерсеге каршы болсо мамлекет өнүгөт. Гендер тең укукту колдойбуз. Бүгүнкү жөө жүрүштө биз кылмыштуулукка каршыбыз деген биздин оюбуз деле ушуну эле түзөт. Баарыбыз эле ошо кылмыштуулукка каршы зордук зомбулуктан алыс болушубуз керек. Жаштар татыктуу тарбия алыш керек ата энеден. Баары ошо ата эненин таасири астында болот деп ойлойм. Үй бүлөлүк зордук зомбулукту алдын алууга багытталган Талаш шаардык ички иштер бөлүмү тарабынан билим берүү мекемелерине сынак жарыяланган. Анда балдар зордук зомбулукка, жаш өспүрүмдөр арасындагы кылмыштуулукка болгон көз караштарын сүрөткө тартып көрсөтүүсү керек. Сынактын жоосуна ылайык балдар плакаттарга өз көз караштарын чагылдырып бүгүнкү жөө жүрүшкө чыгышкан. Үй бүлөлүк зомбулук бизге быйыл жылы көбүрөөк катталып атат, бирок ошонун алдын ала иш чараларын жүргүзүп, ошону болтурбоо максатында күн-түн балдар иштешип, эскертүү иштерин жүргүзүп жатабыз. Үй бүлөлүк зомбулуктун себеби көбү жана жолдоштору спирт ичимдик ичип алганынын себеби да. Үй бүлөлүк зомбулук балдардын тагдырына балта чабат. Алардын жашоосуна жана саламаттыгына терс таасирин тийгизгенден тышкары, зомбулук балдардын эмоционалдык абалына жана келечегине да чоң коркунуч жаратат. Андыктан бирдиктүү иш алып баруу зарыл. Кылмыштуулукка каршы, үй бүлөлүк зордук зомбулукка каршы, балдар кылмыштуулуктарын алдын алуу, жалпы эле ошо кылмыштуулуктарды алдын алуу багытында уюштурулган бул бир айлык акция болчу. Албетте мындай иш-чаралар менен толук кандуу кылмыштуулукка бөгөт коюу мүмкүн деп айтуудан алыспыз, бирок ошол менен катар бул эми коомду бир жакшы чакырыкка чакыруу дегенди билдирет да. Талаш шаары боюнча үй бүлөлүк зордук зомбулук өткөн жылга салыштырмалуу көбүрөөк катталган. Ал эми жаш өспүрүмдөр арасындагы зомбулуктар катталган эмес. Чолпон Сабитова, Калмурат Мейманбеков, Урмат Доудурбек уулу, Талаш шаары.